шамалсай шарчасында ушул мектепте улануу боюнча айтып турган болсок, жалпысы ошол мектеп 8 класстын окуучулары арасында негизинен көп ошолордун арасында улануу болгон. Ал жерден ошо 8 класстын өздөрүнүн эле окуган балдар классындагы айнеке газ түрүндөгү бир нерсени чачкан. Чачкандан кийин ошол класстагы мугалимдер эжекелин жанагы көздөр атышып, мурундар атышып, өздөрүн жаман сезип анан Салмак соода мекемесине кайрылышкан. Аларга ошо тез арада кайрылып кайрылышкан. Алардын баарына тез арада жардам көрсөтүлүп 22 апрелде эле кайрылгандардын жалпысы 24, 16 окуучу, 6 мугалим жана 2 медициналык кызматкерлер болушкан. Кайрылгандардын 16-сы жаткырылган, калган 8 бул амбулаторий шартта дарыланып кайтып үйлөрүнө көзөмөлгө кетишкен. Ошо бирок жаткырылгандардын абалдары кечке чейин жакшы болгондон кийин, кечки 6-7 кийин баардык эле бейтаптар үйлөрүнө чыгарылып кеткен, себеби абалдары жакшы болуп, эч кандай улануунун белгилери калбагандыктан тез жардам алгандан кийин үйлөрүнө чыгарылган.